Кыргызстанда 23 август таза күтүү күнү деп жарыяланды. Үмүт жана Ко компаниясынын ээсинин үйүнөн 822 миллион сом табылды. Жалал-Абад Бишкек багыты боюнча кошумча авиа каттам ачылды. Саламатсыздарбы, сиздер көрүп жаткан Айтмакчы программасы бүгүнкү күнгө алынган орчундуу жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Россиянын Ульяновск облусундагы жол кырсыгынан каза болгон 14 жарандын окуясы боюнча өлкө башчы Садыр Жапаров кайрылуу жасады. Анда 23 август Кыргызстандын аймагында аза күтүү күнү деп жарыяланганы билдирилди. Президенттин кайрылуусунда төмөнкүдөй айтылат. Суук кабар баарыбызды кайгыга салып, жүрөгүбүз ооруп турат. Кырсыкты кайдан деп болбойт. Мекендештерибиз жол кырсыгына кабылганына жаныбыз кейип, баарыбыз аза кайгыга батып турабыз. Мындайда көңүл айтуу да оор. Ошондой болсо да кырсыкка кабылгандардын жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтып, кайгыңыздарды тең бөлүшүү менен жараткандан мындан ары жакшылык тилеп, сабырдуу болууга чакырам. Кырсыкка кабылгандардын жакындарына, туугандарына тиешелүү жардам берүү жагы тоскоолсуз колго алынат. Бул менин жеке көзөмөлүмдө болот, деди. 21 август күнү Ульяновск облусундагы жол кырсыгында 16 адам каза болгон. Алардын 14-ü кыргыз жарандар экени такталган. Дагы 3 адам ооруканага жеткирилген, алардын абалы оор. Бизон медиа порталынын жалпы жамааты каза болгон жарандардын жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтып, аза кайгысын тең бөлүшөт. Улуттук коопсуздук комитети мыйзамсыз курал сактоого шек саналып камалган ишкер Журат Абдуллаевдин үйүн жана иштеген кеңсесин тинтүү маалында маңзат жана ири суммадагы акча табылганын билдирди. Атайын кызматтын билдиришинче, ар кандай валютада жалпысынан 822 миллион сомдой акча алынганы айтылат. Сколько? Журат Абдуллаев Бишкектеги 1-май райондук сотунун чечими менен атайын тергөө абагына 2 айга камалды. Ошону менен бирге тергөө иш-чаралары алынган курал жарактар жана ок-дарылар боюнча гана жүргүзүлүп, Үмүт жана Ко жоопкерчилиги чектелген коомунун ишкердигине тоскоолдук кылбай турганын белгилейбиз. Учурда ишкананын өндүрүшү штаттык режимде иштеп жатат деп айтылат УКМК тараткан билдирүүдө. 19 августтан тарта Бишкек Жалал-Абад Бишкек багыты боюнча жаңы туруктуу каттамдар ачылды. Бул тууралуу Манас аэропортунун басма сөз кызматы билдирди. Кошумча авиа каттамдарды Тез Жет атамекендик компаниясы жума жана жекшемби күндөрү аткарат. Белгилей кетсек, Жалал-Абад шаарына каттамдар жумасына 7 жолу аткарылып келсе, учурда алардын саны 9га чейин өстү. Ушул жана башка жаңылыктарды Бизон KGZ сайтынан жана социалдык тармактардагы баракчалардан окуй аласыздар.